Бириккен Улуттар Уюмунун маалыматы боюнча, Кыргызстанда жыл сайын аялдарга жана кыздарга каршы 3,5 миңден ашык кылмыш жасалат. Ар бир төртүнчү аял күйөөсү тарабынан зомбулукка кабылат. Көпчүлүк учурда ал укук коргоо органдарына кайрылуудан коркот жана эмне кылуу керектигин билбейт. Жаңы үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо жана сактоо мыйзамында үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркагандарды коргоо үчүн атайын механизм иштелип чыккандыгын билүү маанилүү. Коргоо ордери деген эмне? Эгерде бир адамга карата зомбулук көрсөтүлгөн болсо, анда ИИМ зомбулук көргөн адамга жакындабасын деп, зомбулук көрсөткөн адамга коргоо ордери деп аталган документ берет. Коргоо ордери кимди сактай алат? Үй бүлөнүн бардык мүчөлөрүн, аялын, күйөөсүн, ата-энесин, балдарын, чоң атасын, чоң энесин, неберелерин. Кайда кайрылуу керек? Эгерде сизге карата зомбулук көрсөтүлгөн болсо, ИИМге арыз менен кайрылыңыз же 102-ге чалыңыз. ИИМге жабыркаган адамдан сырткары башкалар зомбулук жөнүндө ким билдире алат? Үй бүлөлүк зомбулук жөнүндө укук бузуунун күбөсү болгон ар бир жаран ИИМге маалымдай алат. Үй бүлөлүк зомбулук жөнүндө маалымат алган милиция эмне кылуусу керек? Участковый милиционер 3 күндүк мөөнөткө коргоо ордерин берет. Жабыркаган аял аны 30 күнгө узарта алат. Коргоо ордери кандай чектөөлөрдү коет? Мыйзам үй бүлөлүк зомбулук жасоого тыюу салат. Ал эми коргоо ордери зордукчунун жапа чеккен адам менен болгон байланышына чектөө коюп, жабырлануучуну кылмышкерден коргойт. Укук бузуучуну бирге жашаган жерден чыгарып салуу же аны ата-энелик укугун чектөө үчүн эмне кылуу керек? Үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган аял зордукчуну бирге жашаган жерден чыгарып салууну же ата-энелик укугун чектөөнү кааласа, анда доо арызга милиционер берген коргоо ордерин тиркеп, сотко кайрылуусу керек. Коргоо ордери сиздин укугуңузду сактоого кепилдик бере алат.